Жол эрежелеринин маанилүү бөлүгү болгон жол белгилери айдоочулар үчүн коопсуздукту камсыздоодо өзгөчө роль ойнойт. Дал ушул багытта Тоң районунда айдоочулардын билим деңгээлин текшерүү, жол белгилерин эске салуу жана түшүндүрүү максатында рейддик иш чара уюштурулду. Эмне жол белги? Мына ошол жол белги тиякта да турат. Бул деген жол ичкери барат. Жок, туура эмес. Учурда мындай иштер өлкө аймагында жапырт жүргүзүлүп, жол кырсыктарын алдын алууга багыт алууда. Рейд Тоң райондук жол коопсуздугун камсыздоо кызматкерлери тарабынан жүрүп, айрым айдоочулар суроолорго так жана туура жооп берип, жол эрежелерин жакшы өздөштүргөнүн көрсөтүштү. Ошол эле учурда белгилердин маанисин толук билбеген айдоочулар да кездешти. 60% билет экен, 40%ы, кээ бирөөнү сурасак, жаза алса, өзү окуган автошколду билбейт экен. Канча жолу тиги ошо автоунааны үйрөнүү каражатын канча жолу айдоого катыштыңар десек, ошону да толук айта албай атат. Кээ бирөө 6 ай окугам, анан алты жолу чыккам деп, ошондой кыска кыска жооп берип атышат. Ошо баарына түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, анан бул жол белгилерди үйрөтүп атабыз. Айдоочуларга кайрылат элем: жол кыймылынын коопсуздугун жакшы сактаңыздар, жол эрежесин бузбаңыздар. Айыл ичинде ушу ылдамдыкты азайтып, колдон келишинче элдин өмүрүнө да коркунуч кылбай, өзүңөргө да коркунуч кылбай, жакшы эрежени сактап айдооңуздарды суранып кетет элем. Кызматкерлер тарабынан айдоочуларга эскертүү берилип, жол белгилеринин мааниси кеңири түшүндүрүлдү. Алардын айтымында, мындай түшүндүрүү иштери жол кыймылынын коопсуздугун жогорулатууга жана айдоочулардын жоопкерчилигин арттырууга өбөлгө түзөт. Медербек Кеңешев, Данияр Акунов, Мадина Бакирова, Ысык Көл жаңылыктары, Тоң районунан.